Тилекке каршы бүгүнкүнгө чейин Бүгүн Баткен облыстык мусулмандар казиятында мамлекеттик тилдин 30 жылдыгына карата семинар болуп өттү. Семинарга Баткендин ар кайсы райондорунан тажик, өзбек диаспораларынын өкүлдөрү чакырылып, жалпысынан 30 адам катышты. Иш-чаранын максаты кыргыз тилин ар тараптуу өнүктүрүүгө багытталып, жер-жерлерде бул семинарды консультацияны улантабыз дейт уюштуруучулар. Кыргыз республикасынын мамлекеттик тилинин жөнүндө мыйзам кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына байланыштуу иш-чаралар өткөзүп атабыз. Ушул иш-чаралардын бардыгы ушул Кыргызстан боюнча бардык мекеме уюмдарда, бардык жер-жерлерде өтүп атат. Кыргызстан боюнча ошолордун катарында эле биз дагы ушул Кыргыз Республикасынын президентине караштуу дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын дагы ушул мамлекет тилди 30 жылына арналган иш-чаралар өткөрүү боюнча атайын иш-чаралар кабыл алынган. Ушул иш-чаралардын негизинде ушул биздин Баткен областынын аймагында дагы ушул дин кызматкерлеринин чөйрөсүндө өтүп атат ушул семинарыбыз. Ушул мамлекеттик тилибиз учурда ушундай келечекте ушул бардык ушул кыргыз мамлекетинде жашаган элдердин улуттардын арасында ортак тил болуп айтылыш керек да. Ушул боюнча иш аракеттер көрүлүп атат. Бул иш-чара абдан таасирдүү жана пайдалуу болгонун жана алдыга жакшы пландар коюлуп алар ишке аша турганын белгиледи Кызылкайдан келген имам Азаматжан Абдуллаев. Баткен облусунда мына ушундай өтө жакшы бир жыйын болуп жатат. Аллага шүгүрлөр болсун. Бул жерде мына тил боюнча, тил бул биринчиден Алла Тааланын нияматы. Ушундай кыргыз тили боюнча бул тилдин тарыхы, тилдин мына ушундай кайсы жылдары, кайсы күндөрдө ушундай бир биздин конституция коюлгандыгы, бир эл тилин, динин каада салтын жоготсо, ал эл жоголот. Яны элдин, тарыхтын, ата бабалардын ушундай бир бардык тарыхты билиш, андан кийин келечекке дагы болгон бир келечек муундарга дагы болгон бул тилдин пайдасы тие турганын дагы биз бул жерде билдик.